показываем материалы рано. Многоразовый. Размерлері әрбір ящиктің сыртында жазылып тұрады екен, ең чоңы 54-ші размер. Азыр эми билесиздер, биздин ошол жалпы коронавирус илдетин алдын алуу алардын менен күрөшүү боюнча бүт мамлекеттик органдар өздөрүнүн болгон күчүн жумшап атат. Андан кийин биздин ушул жарандарыбыз дагы ушул мамлекеттик органдарга бүгүн ушул эл арасында кызмат кылып жүргөн биздин кызматкерлерибизге өзүнүн жакшы жакын жардамдарын көрсөтүп атышат да. Бүгүн дагы ушул жардамдарды Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеш депутаты Алтынбек Турдубаев Сулайманов тарабынан биздин ушул кызматкерлерибизге дезинфекция жүргүзүп жаткан жана посттордо турган кызматкерлерибизге жалпы спец одежда деп коебуз, спец кийим берилип атат. Бул көп жолу колдонула турган спец кийим, как раз ушундай кийимдер бизде жетишпейт эле. Бул биз үчүн өтө жакшы жардам болуп атат. Биз эртеңден баштап ушул кийимдерди ушул дезинфекция жүргүзүп аткан биздин кызматкерлерибизге, андан сырткары ушул блокпосттордо турган милиция кызматкерлери болобу, башка службанын кызматкерлери болобу, баардыгына таркатып беребиз. Эми bunday жардамдар биздин кызматкерлерди шыктандырат. Биздин ошол күнү түнү иштеп иш алып барып аткан жумуштарыбызга дем берет десем жаңылышпам. Теңир ашылып билдиребиз. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менин оюмча, мен байкашыма караганда өзүнүн ишин ыкчам жасай турган иштерин бүгүнкү күндө канааттандыралдык эле жасап атышат деп көзүм менен көрүп турам. Бүгүнкү күндө дагы ишиңерге ийгилик. Эми бүгүнкү күндө эң көп күчтүн келип атканы ушу өзгөчө кырдаалдар министрлигинде сиздерде аябай мындай жооптуу мезгил, ушул мезгилде ушул кырдаалдан чыгып кеткениңиздерге сиздер салымыңыздар көп болот деп ишенем. Болгон алып келген спец одежда Россиядан келди. Россияда жанагы атайын изоляционный бир химический заводторго жасалган форма одежда экен. Ошону алып келдик. МЧСтин кызматкерлерине 1000 дана алып келдирип азыр өткөзүп берип атабыз. Бул дагы болсо биздин аз да болсо колубуздан келген кол кабыш.